Арбаңыздар, урматтуу коноктор, ушул маек башта берүүсүнүн алгачкы чакыруусун ушул кабыл алып келип бериңиздер үчүн абдан терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн биз ушул кыргыз элинин иденттүүлүгү, кимдиги тууралуу сөз кылалы деп атабыз. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, мына бүгүн биз ардактуу конокторубузду чакырдык. Эмил байке, Канышай, Ержан, Асель. Асель өзү конфликт таануучу, Ержанды билесиздер, юрист, Канышай болсо көбүрөөк журналист, жарандык активист катары билебиз. Эмил агайды болсо ири ишкер, коомдук кызматкер катарында. Анан бүгүн ушул биздин кимдигибиз тууралуу ой койгондо мага ушундай ой келди да. Ушу акыркы 2 айда Кыргызстанда ушундай бир кызыктуу окуялар болуп кетти, абдан бир тез ыкчам окуялар болуп кетти. Ушул акыркы 2 айдагы окуялар кандай бир ой калтырды силерде? Кандай бир ой жаралды? Эмне жөнүндө ойлонуп атасыздар акыркы 2 айда? Ким баштайт? Эмил байке, сизден баштайлы. Совет доору урагандан кийин 91-жылдан баштап бүт Совет өлкөлөрүндө демократия багытындагы өнүгүү жарыяланган. 91-жылдан баштап бүт Совет өлкөлөрүндө демократия багытындагы өнүгүү жарыяланган. Жана экономиканы социалисттик экономикадан, план экономикадан капиталисттик жолго бурулганбыз. 10 жыл өтпөй эле ошол жолдон тетири кетти Орусия, жана Орусиянын күчү жеткен мурдакы Совет Республикасынын кээ бирөөлөрү дагы ошол жолдон баш тарта башташты. Ким баштапкы жолдон баш тарткан жок? Бул Балтика өлкөлөрү, Эстон, Литвания, Латвия. Булар эң башында эле коммунисттик өлкөлөрдүн борборунан алыстап, анан мурдакы эле Европа аймагында чогуу жашашкан өлкөлөргө тыкызыраак байланышканга аракет кылышты. Бер жагындагы Молдова, Жоржия, Украиндер кичине ары бери болуп чайналып калышты, бирок бүгүнкү күндө Жоржия толук бойдон Европа биримдигине багытынан кайтпагыдай болуп турат. Украиндер дагы ички акыбалы, ички саясаты олку солку болгону менен, бирок баалуулуктар жагынан жана сиз айткандай айдентити жагынан анан өзгөчө коррупциясы күчтүү болгону менен, бирок ошол мыйзамдуулук жолунда булар европалыктар менен тыкыз кызматташууда. Өтө идеалдуу эмес, бирок кызматташууда. Биз болсо Орусиянын аркасынан демократиядан баш тартып кеттик. Биздин бүгүнкү болгон көйгөйлөр чоң мындай глобалдуу жагынан караганда, же болбосо өзүбүздүн ички бүгүнкү түшүнүп түшүнбөй кылып аткан иштерибизге караганда, ошол бир кезде демократияга багыт алып, бирок толук бойдон демократияны орнотпой, тирешип, кыйыр жол менен кетип, анан айланып келип, анан кайра тетири кетип, бир кадам астыга, 2 кадам артка кылып атып, бүгүнкү күндө эң чоң сынактан өткөн турабыз. Демократияны кайсы бир күчтөрүбүз демократияны толук бойдон четке каабыз дегендей эле бир уран таштап атышат. Калган элибиз кандай кабыл алат, кандай ошол учурда кандай тандоого келет, мына ошол көйгөй астыбызда эң чоң тарыхый сыноолордун бири. Демек сиздин оюңузда көбүрөөк аз коркунучта турган экенбиз Эмил ага. 1860-жылдары аябай чоң көйгөйдөн өткөнбүз, чоң сынактан менин оюмча утулганбыз. 1916-жылы аябай чоң сынактан өткөнбүз. Менин оюмча жеңген жокпуз, уткан жокпуз. Андан кийин 1917-жылы аябай оор сыноодон өтө албадык дагы. Бүт Орус империясы менен кошо чайналып 53-жылга чейин далай миллиондогон адамдарыбызды, ата-бабаларыбызды аттырдык, каматтык, жоготтук. Андан кийинки сыноо 1990-91 жылы болду. Биз ошо
эгемендүүлүккө умтулган мурдакы совет республикалары менен бирге ошол шансты колдонуп эгемендүүлүк деген тууну кармап калдык. Бирок ошол эгемендүүлүккө жетип атабызбы, жете албай атабызбы? Мына ушул жылдардан бери 5-чи жылы сынак болду, 10-чу жылы сынак болду, 16-чы жылы, мына 20-чы жылы чоң сынак болду. Могу бийлик алмашуу, октябрдагы бийлик алмашуу менен бирге. Бирок эмки 21-чи жылдын башталышы эң оор сынактардын бири элдин астында, өлкөнүн астында, эгемендүүлүктүн астында. Канышай, сиздин оюңуз кандай? Менин эми такыр чөчүп кеткеним жок, себеби биздин саясатчылардын таз кейпи башынан эле белгилүү. Бизде ушул саясатчылар мен дайыма айтып келем, эки түрдүү болот буларчы. Мамлекетчил саясатчы менен кокточул саясатчы. Биздики 90% кокточул саясатчыларда кызыкчылыктарын чене менен чыга алышпайт, жана аларда масштаб бул мамлекет деген түшүнүктү экинчи коюшат. Биринчи мамлекет башкарууна кайсы кызмат кээп, эртең эл өкүлү болуп отура каламбы дегенүндүү кызыкчылыктарга көбүрөөк байланышат да. Анан мындай апаттан алганда коркунуч пайда болду. Мамлекет эмне болот? Эртеңки күнү кайда барабыз? Жоопкерчилик, балдардын келечеги. Эл катары болгондук, кыжаат болдук. Ошол эле учурда опурталдуу ойду коомчулукка таштап коюп отуруп, менен ойногондордун катарына кирип калбайын деген дагы сактануу болду. Анан баягы уралап ойдон кетип бараткандарды карап туруп, чынында баягы агымга же кошуларыңды, же четте каларыңды, же сындап отурарыңды билбейсиң. Эки анча мезгил экен да эсте. Ержан мырза, сиздин жеке Тилекке каршы акыркы саясий окуялар жаңы бир ажырымдарды пайда кылды да. Жаңы бир ажырым пайда болду, жаңы терминдер келип чыкты, Балконскийде шаар айыл деген ажырым пайда болду. Анан бул кыргыз иденттүүлүгүнө байланыштуу айтканда, кыргыз ансыз деле баягы биз өзүбүзгө түрдүү иденттүүлүктөрдү камтыганда негедир алар бири-бирине каршы келет деген пикирге келип атты да адамдардын көбүчө. Бул менин оюмча жакшы көрүнүш эмес. Анан ансыз деле коммуникация, диалог жагынан эми биз коомдук саясий иштерде кошуна өлкөлөрдөн алдыга кеткенбиз диалог жагынан. Бирок баары бир бизде коммуникацияда бир мындай бузулган эмелер бар да, жагдайлар. Анан ошол коммуникациясы ансыз деле мындай солгундап турганда акыркы саясий окуулар тескерисинче ошол жерге бүлгүн салып, анан ошол жаңы бир негиздерди, ажырымды кайра күчөттү да. Күчөттү. Анан тилекке каршы ошо жаңы ажырымдардын бири прогрессивдүү деп көп айтып атат. Прогрессивдүү эмес, динчил эмес. Мисалы азыр Конституциянын жаңы редакциясынын долбоорун Конституциялык кеңешине карап жатканына байланыштуу ал жерде баягы светтик деген сөздөр алып салгыла деген бул баягы диний катмардын активдешүүсүн биз байкап турабыз да. Конституциялык кеңешине карап жатканына байланыштуу ал жерде баягы светтик деген сөздөр алып салгыла деген бул баягы диний катмардын активдешүүсүн биз байкап турабыз да. Анан бул деле бир кандайдыр бир менин оюмча бул реалдуу бир карама каршылык же реалдуу бир айырмачылыктан эмес, бул адамдар бири-бирин түшүнө албагандыктан жана кээде түшүнгүсү келбегендиктен келип чыккан бир айырмачылыктар да. Буну алдын алуу биз Кыргызстан бир катар этникалык жана башка конфликттерди башка санап турабыз. Буну алдын алуу, диалогко келүү, бири-бирибизди түшүнүү, эмпатия, мунун баардыгына биз алдыда кое турган максаттардан дебиз. Абдан сонун. Аселей, ушул Ержан мырза менин ушул кийинки берейин деген суроома как раз кирди да. Ушул коомдук ажырым. Ушул коомдук ажырымда бүгүн ушул конфликтология илиминде деги эле дүйнөдө мындай коомчулугунда ушундай консенсуска баруу, кызматташуу деген аракеттер көбүрөөк байкалат да. Бизде ушул ажырым барган сайын алыстап, ушунчалык мындай кульминацияга жетип аткандай момент көрүнөт да мага. Сиздикте кандай ой? Ар бир 10 жылдык интикаданын мисалы
биз эгемендүүлүктөн бул жакты карап алсак, өзүнүн ошол проблемаларына карата ажырымдар пайда болуп келген да. Бирок бүгүнкү күндө сиз айткандай ошол ажырымдар мына өзгөчө 5 октябрдагы окуя мен үчүн ошол ажырымдардын ортосундагы жанагы дистанциянын аябай чоң экендигин көрсөтүп койду. Орусча айтканда пропасть бар экен да. Жалпысынан мисалы Эржан мырзага кошулам, көптүрдүүлүк бул аябай жакшы да. Эржан мырзага кошулам, көптүрдүүлүк бул аябай жакшы да. Анткени көптүрдүүлүк канчалык болгон сайын ошол жерде өнүгүү болот, креативность көбөйөт. Анан коом мындай алдыга карай жылуусу дагы батыраак болот деп ойлойм да. Социалдык тармактардын ичинде деле Facebook деле бул бир мындай өзүнчө эле бир дүйнө экен да. Өзүнчө бир чыныгы реалдуу дүйнөдөн таптакыр башкача. Анткени парламенттик шайлоодо деле көрдүңүздөр да, Facebook'tan тим эле ура деп алып аткан, талкуулап аткан саясатчылар чыныгы немеге келгенде региондордо бул таптакыр башка көз караш болду. Анан иденттүүлүк илимий жактан алып караганда деле бул бир мындай статичный түшүнүк эмес да. Бул деген дайыма бул аябай жанагы неме деп ликвидный, бул деген мындай жумшак нерсе да, суу сыяктуу. Сууну кайсыл немеге куйсаң ошол формада иденттүүлүк дагы ошондой да. Бир адамды жападан жалгыз бир иденттүүлүк менен жашай албайт. Мисалы кыргыз деген деле сөздү сиз бир сөз менен түшүндүрүп бере албайсыз. Иденттүүлүк адамдын билим деңгээлине, жашаган чөйрөсүнө, туулган жерине, кызыктоолоруна карата көбөйө берет иденттүүлүкчү. Албетте социалдык иденттүүлүктөр болот. Бул мен атамын, апамын, аялмын, келинмин, кызмын дегендечи бул. Анан адам канчалык өнүккөн сайын мен ойлойм ошо даражасына жараша иденттүүлүгү дагы көбөйө берет да. Ошондо ар бир адам бул иденттүүлүктөрдүн топтому деп айтсак менин оюмча жакшыраак туура келет да. Эң басым жасалган эки иденттүүлүк бизде орун алат экен. Бул биринчиси дин болсо, экинчиси улуттук иденттүүлүк. Анан көбү ошону карама каршы алып келгени аракет кылып, анан ошол жактан көптөгөн конфликттер чыгып атат да. Адатта жана конфликттерди чечүүдө мындай конструктивдүү бир диалог болот. Анан биздин интеллигенция деле, мындай коомдогу алдыга сүйрөй турган адамдар деле көпчүлүк учурда коомду мындай бириктирүүгө, бир багытты көрсөтүүгө эмес, азыр сиздер айтып кеткендей мындай ажыратууга көбүрөөк мындай көмөк болуп, ошого өздөрү билип билбей түртүп аткандай. Эмиль мырза, кандай дейсиз? Ооба, анткени биз эгемендүүлүктөн 150 жыл мурда баш тартып колониалдык деңгээлде өсүп чоңоюп калыптырбыз, баардыгыбыз тең, жетекчилерибиз дагы кошо. Бизди азыр айылдык, шаардык гана эмес, киргиз, кыргыз кылып жыныстыктагы айырмачылыктарды күчөтүп, жана өзүңөр айткандай диний дагы ажырымдарды күчөтүп, жана региондук ажырымдарды күчөтүп, иш кылып болгон ажырымдардын баардыгын күчөтүп аткан бул тышкы күчтөрдүн салымы. Бул далилденген нерсе. Көп байкоочулар, көп изилдөөчүлөр мурдакы Совет республикаларынын көпчүлүгүндө ушундай эле жол менен ажырымдарды көбөйтүп, аларды ошол өнүгүү жолунан же болбосо демократия орнотуу жолунан алыстатып, мурдакы империяга көз каранды кылып, бир муштумга баш ийүүгө көндүрүп, багындырып, авторитарлык жолдо мурдакы империянын тегерегиндеги, мурда 15 республика болсо, азыр 5-6 эле калды тегеректеп ОДКБ жана Евразес уюмунда. Баары тең 30 жыл, 20 жылдан башкарып тургандар. Мына карасаңыз, Орусиянын башчысы 20 жыл турат тактада, Белорустуку 30 жыл болуп калды. Казакстандыкы деле 30 деп коелу, анткени Назарбаев толук бийлигин бере элек. Өзбекстандыкы тиги өлүмдөн кийин алмашып атат, бирок экөө эле
түркмендики дагы 30 жыл деп кое алам, анткени өлүмдөн кийин уланып атат. Тажиктердики 30 жыл. Ошентип биз ошолордун чөйрөсүндөбүз. Бизде бийлик алмашканы менен, бирок ар бир алмашуудан кийин демократияга үмүт берип, реформага үмүт берип, бирок 2-3 жылдан кейін эле бийликти алган жетекчибиз толук бойдон бүт бийликти бир колго топтоп, кайра ошол эле тегерегибиздеги авторитарлык лидерлердин жолуна түшүп кетип атат. Биз бүгүн багытыбызды, эгемендүүлүгүбүздү, эркиндикке умтулуубузду тандабай, мурдакы эле бизди байлап турган, тушоолоп турган жетекчилерден көз каранды болуп, анан кийин баягы ошо эркиндикти, демократия жолдорун изденбесин деп бири-бирибизди кагыштырган күчтөрдүн кийлигишүүсү дагы менин оюмча абдан чоң салымдарын кошуп атат, байкалат. Ал ошол келишим түзүп же болбосо эрежеге катышып, анан орнотулган эрежеге урмат, сый менен мамиле, жоопкерчилик менен мамиле кылуу жол, бул эркиндиктин жолу, намыстын жолу жана эгемендүүлүктүн жолу. Ошого кайрылып келе албай турабыз. Саясий коомдук ишмерлер, кээде айрым диний ишмерлер менен да биз көрүп атабыз. Алар баягы коомду, электоратты бир маданиятын, саясий маданиятын жогорулатуунун ордуна аларга жар көрсөтүп, мисалы планканы улам акырындык менен өстүрүп келүүнүн ордуна алар популярдуулукка жетишүүнүн жеңил жолун тандап, мисалы коомдо кандай суроо талап бар болсо, ошого гана жооп берип, ошол эле деңгээлге түшүп, анан элдин бир көңүлүн өздөрүнө бурган аракетин көрүп атышкандай сезилет да. Бул бардык тармактарда тилекке каршы ошондой. Анан принципиалдуулуктун же баалуулуктарга бир бекемдиктин да биз үлгүсүн көрө албай келатабыз да. Мына тилекке каршы улуу муундун да өкүлдөрүнөн көрүнүктүү, билимдүү, түрдүү илимий тармактагы ишмерлердин да анан ошол принциптердин улам бузулганы, баалуулуктарга бекем болбогондору, бул ошол жалпы калктын катмарында деле бир мындай ишенимсиздикти жаратып жатат да. Бизде да мындай көрүнүш бар. Мисалы калктын калың катмары алар тандоону дайыма белгилүү адамдардын арасынан жүргүзөт да. Мисалы азыр баягы ачык тизме боюнча, преференциалдык система боюнча партияда талапкерлер тандаш керек деген жакшы сунуш айтылып атпайбы? Мисалы азыр баягы ачык тизме боюнча, преференциалдык система боюнча партияда талапкерлер тандаш керек деген жакшы сунуш айтылып атпайбы? Бирок бизде адамдар мындай таанымал саясатчылардын арасынан баягы из двух зол меньше дейт го. Ошо мындай өздөрүнүн түзүгүрөөк көрүнгөнүн тандагысы келет да. Мисалы эч нерсеси таанымал эмес Баланчаевдикинчө, билими жакшы, тажрыйбасы күчтүү, баалуулуктарга бекем адам, аны эч ким тааныбаса кантип добуш берет өздөрү билбейт да, мисалы шайлоочулар. Ошондуктан мындан да пайдаланып, ошол лидерлер, түрдүү лидерлер, алар ошол кайра эле кайталайм, калктын бир деңгээлин же сабаттуулугун арттырууга, мисалы ошол эле шайлоо мезгилинде саясий партиялар ошол учурдан пайдаланып, мисалы агартып, демократиялык баалуулуктар боюнча, шайлоо боюнча, партия система институту боюнча агартуу иштерин жүргүзүүнүн ордуна тескерисинче баягы ошол жергиликтүү бир локалдуу суроо талапка эле жооп берип, анан ошентип баягы адамдардын көңүлүн өздөрүнө буруп келет. Ошон үчүн өсүш, маданий өсүш байкалбайт. Демек, жанагы азыркы күндө неолибералистердин айтканы мындай, бүгүндө Эржан мырза сиздин айтканыңызга туура келет да. Демек, жанагы азыркы күндө неолибералистердин айтканы мындай, бүгүндө Эржан мырза сиздин айтканыңызга туура келет да. Жанагындай
демократияда көпчүлүк дайым эле прогресске алып келбеши мүмкүн, көпчүлүктүн пикири дегендей сыяктуу бүгүнкү күндө ойлор айтылып келет да, мисалы үчүн. Калыптанып келе жатканында ар кандай жумшак күчтөрдүн таасири бизге тийди да. Мисалы батыштыкы тийди, бул жактан Түркияныкы келди мисалычы. Анан кийин өзүң ансыз деле ошол орустун немесинде системасында чоңойдуң да. Эми шаарда чоңойгондор бардыгы эле ошол немеде чоңойдук да. Анан ошондой мезгилде эми мен ойлойм, мен жаштагы көптөгөн жаштарга салыштырмалуу балким мен бир аз мага мындай жолдуураак болуп калдым да. Анткени мен ошол критикалык ой жүгүртүүнү кичине колдогон чөйрөдө чоңойдум. Ошол жерден анан тандайсың да. Бирок бүгүн жалпын алып келгенде бул ошол нерсе жок да. Анан ошондуктан мынтип таразага салып, акты ак, караны кара деп гана мындай дүйнө бул ушул эки эле нерсе дегендердин ортосунда ошондойго келип калдык да. Бирок ошол нерсе, ошол жерде билимдүүлөр чыгыш керек да. Бүгүн азыр көбү мисалы бизде аябай көп мына эгемендүү мезгилден бери ар кандай программалар менен сонун билимди алып келгендер бар да. Бирок бул сөзсүз эле тышка барып келгендер эмес да. Ошол инсандар азыр мындай коркуп аткандырбы жок, аларда ишенич жок болуп атат да. Чындыгында өзгөртүүнү биз жасай алабыз деп арасынан чыгып атат. Бир мындай өтө лидерлик сапаты күчтүү болгондор, мисалы Сания Токтогазиева окшогон кыздар ошол конституциянын маселеси чыккандан баштап көрүнө баштады да, мисалы. Анан ошонун үнү жетет, бирок мен ойлойм, анткени бүгүн интернет, технология иштеп атат. Бирок ошол эле мезгилде жанагы троллдордун аламы дагы иштеп атат да. Азыр ушунчалык чоң мындай электрондук аламда дүйнөдө биздин ошол өлкөнүн жарандардын ортосунда ошол тирешүү болуп атат да. Кыргыздар эмне болсо да калыссыздык менен, адилетсиздик менен чыдабай келген. 16-жылы Кытайга үркүп барып келген дагы болбосо сыяктуу. Баягы улуттук ар жакта баягы теңсиздик менен баш ийбеген өжөр мүнөзү бар да кыргызда. Эмне кылса дагы. Эми карасак да, акыркы жылда мен ушу айрыкча интеллигенция ушундай билимдүү, өзүн саясатчы сезген чөйрөнүн ушундай мурун жүйрөгөн пикирин көп угам да. Каптап кетти, сабатсыз. Кайдан чыкты сабатсыздар? Сабатсыздар кайдан чыкты? Чындап келгенде 30 жыл, 35 жыл дейбизби? Ошол саясатчылар, акчалуулар, олигархтар, интеллигенттер, акчасы барлар жалпы карапайым элдин ошо акчасы жок элдин балдарын кошо сибаттан окуткан жок, мисалы. Ошол элдин балдарын сүйрөй жүрүп жеке мектептерден окуткан жок. Ошол карапайым көп элдин балдары алардын балдары окшоп скрипкага барган жок, мисалы. Балетке барган жок, опера балетти көргөн жок. Анан эмнени күтүп атабыз? Алардын эң атасы тытынып миграцияда, сыртта иштеди. Балдар таянат менен томпоюп кеттеп чоңойду. Анан 30 жылдын ичинде баягылар ер жетип күтүп калды да. Алар үнү бар. Анан карашат да, эмнеге тигиле жыргай берет, такмак эле жыргай берет. Ташмак эле эт жейсиң. Биздин Кыргыз Республикасында уникалдуу нерсе болгон жок. Бул Орусияныкына окшош нерсе болуп кетти. Ушу бардыгыңардын айткан сөзүңөр Явленский деген чоң саясатчы жана илимпоз кишинин айтуусунда мамлекеттик капитализм, олигархиялык капитализм орноду. Бул жанагы элдин мүлкүн, элдин акысынын аркасынан байыгандар, көбүнчө коррупция жолу менен байыгандар, ошолор жумушсуздукту жаратты жана жумушсуз калып бүгүн оокаттары начарлаган адамдардын санынын көбөйүшүнө ошолор шарт түзүштү. Мунун чечүүчү жолу белгилүү болгон, айтылган, үйрөтүлгөн, ошол эле Европа, Америка, Жапондор бизге көп жыл үйрөтүп келген. Мунун чечүүчү жолу бир гана. Жамандыр, жакшыдыр, бирок демократия орносо, ылдыйкы элдин катмарына оокат кылууга мүмкүнчүлүктөр теңирээк түзүлөт. Сот системасынын адилеттүүлүгү орнош керек жана
чакан орто бизнестердин көбөйүшүнө шарт түзүп берсек, эркиндик берсек, анда өз сокатын кылып кетүүчү адамдардын саны көбөйөт дагы, ошолор сиз айткан ортоңку классты түзөт, анан алар мамлекетти элге кызмат кылганга талап кылып шайлаганда ошо элге кызмат кыла тургандарды, таза иштегендерди шайлап, тандап, ошолорго тапшырышат дагы, уурулукка бөгөт коюп коюшат. Бирок ошол 20 жыл мурда, 10 жыл биз ошол демократияны орнотуп, чакан орто бизнестерибизди бир топ эле көбөйтүп алганбыз. Анан бирок ошол 20 жылдан бери, кайра артка тарткан мезгилден бери биз көрсө, бул изилденген нерсени айтып берем азыр. Демократиядан баш тарта баштагандан бери биз ошол көбөйгөн чакан орто бизнестерибизди кайра куугунтуктап, кайра жокко чыгара баштаптырбыз. Ошолор жокко чыгарыла баштаганы, Гүлнара Каликова деген юрист экономикалык изилдөөнү кыргыз тилинде, орус тилинде дагы Азаттыкка жарыялаган. Окуп көрсөк болот жакынкы 1-2-3 айдын ичинде. Майдаланып кетти дейт. Майдаланып кеткен себеби менин айтуумда ал жокко чыгарылып, сүрүлүп, мындай жарыяланбаган согуш жүрүп атат чакан орто бизнеске. Анткени алар демократиянын талапкерлери болуп калат да. А эгерде чакан орто бизнестер жок болсо, анда ошол жумушсуз адамдардын саны көбөйөт. Жумушсуз адамдардын саны ээрчиме болуп калат. Алар бир күнү ачуусун чыгарат, бирок калган учурда алар ошол күчтүүлөрдүн же болбосо мамлекеттен күтүп сурап, алардан көз каранды болуп калат. Эмиль агайдын айтканына кошумча, басымдуу бөлүктү түзгөн, динди карманган катмарды алсак, алар кечеги бүгүн Facebook'та да жаздым, бөлөк мамлекеттин пропагандасы үчүн идеалдуу катмар да. Себеби, мисалы, динге батышты каршы коюп кой, динге демократияны каршы коюп кой, динге Макронду каршы коюп кой, болду. Демократия жаман, демократия биздин ата-бабаларыбыздын салтына, динine, адеп-акылдарына каршы келет деп, ажырым кайра күчөп кетет. Анан ошол эле саясий лидерлер, башка лидерлер, алар дагы добуш топтоо үчүн адамдардын ошондой сезимдери менен ойноп, адамдарды улутчулдукка салып, мисалы, көп шайлоолордун алдында көп партиялар улутчулдукту аябай колдонушат. Улутчулдукка салышат, динчилдикке салышат. Суроо талабына эле жооп берип, эптеп добушун алыш үчүнчү. Мында да айып бар да. Анан ошол сабаттуу деген инсандар, ошол демократиялык балыктарга бекем турам деген инсандар, алар да ушундай оюнга кирип кеткенде, жыйынтыгы мына 5-октябрь. Анан ушул процесстерди, мисалы үчүн эми азыркы процесстерде биздин кээде жүрөгүбүз түшүрүп атат да. Бирок ошол эле мезгилде өнүгүүдө мындай биз дагы бизге чала болот дегенде баягы процессте илимде айтты. Түбүнө түшүүбүз керек, анан өнүгүү башталат дейт. Ошол эле мезгилде түбү качан келет эми? Балким түбүнө жеткенче биз мамлекетибизди жоготуп койбойбузбу? Мамлекет ушул кайсы чегине жетип калды же кандай деген коркунучту деп карап турсам, мисалы, кайра эле жанагы оюма кайтам мен. Кыргызстандын акыл эстирилген, каймагы делген катмары, ошолорду мисалы карап отурушат. Жол коюп карап отурушпайбы? Кыркырып чыгышкан жок. Кой деп көрүштү эле, койбой коюшту. Сиз айткандай ал үйдө талкалап кетти эле, кайра компьютерге 6,5 миллион акча деп кайра чогултуп отуруп. Биз өзүбүз ошого макул болуп атабыз да. Болбогон карга жок, себеби биз бул тарапты да болушубуз, тигини тарапты көрөлү. Могул Кыргызстанда кырылбай, тытышпай, Кудай берген ырыскыны тең жайылда тынч отуралы деп атабыз, отура албай атабыз да. Бул киши мисалы диндик көз карашын таңдылайт, мен 5 маал намаз окуп, мага момундай нерселер жагат, баарын ушинткиле. Бул киши мисалы мен батыштын баалуулуктары мага жагып атат эмнегедир. Эмнеге баарыңар ошону карабайсыңар, мисалы музейди карайлы деген сыяктуу. Ызычундар эле ошондон чыгып атат. Анан саясий жагы деле ошол болуп атат. Мисалы мен карадым да, карап 10-жылдагыны убактылуу өкмөт дейт. Алар деле жүн эле кагаздап келип, мына декрет мындан ары калган мыйзамыңар жазып алгыла, конституцияңар мына деди эле, 10 жыл делдей ошо менен жашадык дедим. Аларды
алардыкы чын экен дейли десек, могу туштагы жазылып аткан, сунушталып аткан конституциянын жаңы редакциясын мурдагы конституция боюнча жазылып койгон боюнча өзгөртүү толуктоо эле киргизиш керек болчу. Силер эмне жаңы сунуштап атасыңар десе, булар макул болбойт, 90 адам ызылдап. Мен ушу 90 адамдыкы туура экен дейин десем, мен отурган каналым жайгашкан офистин алдында, биринчи кабатында бир нече аксакалдар отурду, 40 элүүдөй. Алар дагы конституциянын бир вариантын жазып алышкан экен. Иликтеп көрсөм, андан башка дагы бир 4-5 чоюн өмүрөлүк агайлаш болуп жазылган конституция бар экен. Демек, бул конституция деген бир ушунчалык кетепти. Мен деле, Эмил агай деле, сиз деле бирден жазып алып, моуну жашабайсың, эмнеге жашабайсың десек болот экен да. Бул кулк мүнөз, бул көз караш, бул жекелик. Сиз айткандай жеке адам иденттүүлүгү, анан баары чогулуп келсе, бири-бирибизге баш бербеген кыргыздын жанагы өйдөр сапаты да калкып чыгып атат. Меники гана туура деген. Меники гана туура деген. Белгилүү көп айтылган мисал. Баканы эгерде ысык сууга салса, секирип чыгат. Эгерде мустак сууга салып коюп туруп анан акырындан жылыта берсе, бышырылып калгыча отура берет экен. Ошон үчүн биз актанбашыбыз керек, актанганга үйрөтпөшүбүз керек бири-бирибизди, жана ошол үйрөтүлгөн алсыздыкка алдырып жибербешибиз керек өзүбүздүн эркибизди, жана элибиздин эркин. Маселе бир гана. Же кулдугубуз бар, же болбосо эркиндикке умтулган улут катары биз дагы бир аракет жасап көрөбүз. Анткени жок, мен баш ийгенди гана билем, бүт бийликти бирөөгө гана тапшырып берем деген бул кулдук маанай. Жок, менин да пикирим эске алынсын, мен да катышкым келет, менин добушум да корголсун деп анан адилеттүүлүк сотту орното алсак, анда ал демократия деп аталат. Кайсы кыргыз өзүнүн добушун жөндөн жөн эле өзүнүн добушунан, өзүнүн пикиринен, өзүнүн кызыкчылыгынан жөндөн жөн эле айрылсын, баш тартсын. Бул кулдукка үйрөтүлгөн гана маанайда болуп калышы мүмкүн. Биз өзүбүз ошол ар бирөөбүз жана бири-бирибизге көмөк кылып, кулдук маанайдан, кулдук кан сезимден, кулдук адаттан чыгарышыбыз керек. Биз ар бирөөбүз өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды, өзүбүздүн эркиндигибизди, өзүбүздүн катышуубузду, добушубузду коргогонго жардам беришибиз керек бири-бирибизге. Жана ошонун артынан адилеттүү сотту орнотушубуз керек. Адилеттүү сот орномоюнча өнүгүү боло албайт. Дүйнөдө адилеттүү сот орногон, эгемендүү, көз карансыз сот орногон жерлерде эрежелер так болот экен дагы, элдин кызыкчылыгына иштеп, алар өнүгө берет экен. Жок, эгерде узурпация болуп, авторитарлык режим орнуп, сот көз карандуу болуп калса, анда эл ал сотко ишене албай, эски адаттарды издене берет экен, ал жактан эчте таппайт, же болбосо динге кайрылат экен, ал жерде кандайдыр бир болсо дагы эрежелери бар эле, ошол жерден бир үмүт издеп, бир түрөөч таянгыдай бир суранып, Египетте болгон окуя, Египеттеги эң биринчи революция, жазгы революциялардын бири Египеттен башталды эле. Ал жерге мен өзүм барып изилдеп, көзүм менен көрүп келгем. Өкмөтү, мамлекет жетекчилери коррупцияга малынган кезде эли өкмөткө ишенбей, мамлекеттүүлүккө ишенбей, сотко ишенбей, анда ошондо динге көбүрөөк кайрылып, ошояктан жан дүйнөсүн сактаганга аракет кылып калышыптыр. Мечетке барган адамдардын саны жылдан жылга көбөйө бериптир. Ошондон артынан ал жерде радикалдуу дагы күчтөр аябай сугарылган. Жоржияда 2004 жылга чейин Саакашвили келип адилеттүүлүктү орноткуча эл мамлекетке ишенбей, мамлекет криминалдашып кетип, коррупциялашып кетип, мамлекетке ишенбей, сотко ишенбей, милицияга ишенбей, криминалга кайрылып калыптыр. Криминал чеччү экен. Биз дагы ошол чекке жакындап келип калдык. Ошон үчүн маселе кулдугубуз барбы, же эркиндигибизди коргойбузбу?
маселе ушунча кошумчасы Ага, Айтыңыз. кошулам. Анан бул жерде бизде азыр ошол түү качан жетет деп атпайсызбы? Менин оюмча биз жетип эле калдык, анткени социалдык адилетсиздик аябай күчөйгөн Өтө кезде келечек. аябай бай болуп кеткен. Керек болсо күндүгө Европага барып шопинг кылып келчү үйлөр бар. Кедей аябай эле кедей да, бай менен кедейдин ортосу ажырым аябай чоңоюп калды. Бул ошол социалдык теңсиздиктин, адилетсиздиктин бүгүнкү күnkү көрүнүшү. Бай менен кедейдин ортосу ажырым аябай чоңоюп калды. Бул ошол социалдык теңсиздиктин, адилетсиздиктин бүгүнкү күnkү көрүнүшү. Ошондуктан биз мен толук кошулам, ойлонушубуз керек да. Анан бул жерде мисалы батышты булар индивидуалисттер деп жаман көрөт, бирок эгер ар бир адам менин оюм аябай маанилүү, менин оюм ошол чечим чыгарууга таасирин тийгизет, мен ушундай жашоого мен макул эмесмин деген индивидуалисттик көз караш болгондо бүгүнкү күндөгүдөй жана жетелеме болбойт элек да. Эгер ар бир адам менин оюм аябай маанилүү, менин оюм ошол чечим чыгарууга таасирин тийгизет, мен ушундай жашоого мен макул эмесмин деген индивидуалисттик көз караш болгондо бүгүнкү күндөгүдөй жана жетелеме болбойт элек да. Бирок сүйүндүргөнү азыр ошол өзгөчө жаштардын арасында өздөрү эле самоорганизация болуп чогулушуп, эч кимден эч кандай бир каржы эч нерсе күтпөй эле өзүнүн жарандык позициясын көрсөтүп, биз ошол бүгүнкү күнү мамлекетте болуп аткан жаман нерселерге өзүбүздүн таасирибизди тийгизе жакшы жакка үндөйбүз деп, мисалы ар воскресенье сайын жүрүштөр болуп атат. Мисалы бул деген дагы жакшы көрүнүш да. Албетте аны дагы жаман көрсөткөндөр толтура болуп атат, бирок мен ойлойм жанагы биз бүгүн ошол чоң сурооңузга жооп ошол келип калдык, ошондой бир жерге, ошондон биз чыгып кетишибиз керек. Азыркы ушул түзүлгөн абалда кантип эмне кылыш керек, чечүү жолдору дегенде мен өзүмө тандап алган жолдорду айтайын. Эми биринчиден баягы мыйзамдуулукту сактап, биз мисалы биз дагы ошол мыйзамдарды бузбай, жок тынч мыйзамдуу жолдор менен азыркы айрым жогорку жакта кабыл алынган чечимдерди, мисалы соттук тартипте жокко чыгаруу, ошол эле мезгилде тынчтык акцияларын жүргүзүп, ушундай пикирлерди билдириш керек. Мисалы көз карандысыз юристтер биз позициясы билдирип жатабыз. Мен өткөндө Балыкчы шаарына барып, Нарын жана Ысык көл областынын тургундары менен ошол конституциялык реформа боюнча, мазмуну боюнча жакшы талкуу жүргүздүк. Ушундай бир маалыматты жайып аракеттениш керек. Анан баягы буга чейин айткан өзүбүздүн методдорубузду кайра карап чыгууда биз түрдүү тараптар менен диалогго, түшүнүүгө өзүбүз баш болуп барышыбыз керек. Мисалы мен өзүмдүн тажрыйбамда ушундай тажрыйба кылып, мисалы ар кандай сүйлөшүүлөргө барам. Мисалы баягы салттуу көз караштагы, же диний көз караштагы, же башка бир көз караштагы адамдар менен жакшы баарлашууга барган учурда, түшүндүргөн учурда, мисалы алардын да бир пикирин угуп, сыйлап, анан алардын пикирин мисалы ар тараптуу карап чыгуу аракетин көргөндө, мен мисалы ар бир ушундай баарлашууда бир натыйжага жетишем да. Мисалы биз адамдар мени да угуп башташат. Менин пикирим угуп, мисалы бүгүн эле мына Фейсбукта баягы батыш, анан батыш чыгыш деген сүйлөшүүлөрдүн ичинде мисалы Москвада 4 же 6 мечит бар экен, Нью-Йоркто 257 мечит бар экен, Пекинде 70 мечит бар экен, Лондондо 100 мечит бар экен, Англияда 80 шарияттын негизинде иш алып барган соттор бар экен керек болсочу.
мына батышта демократиялуу баалуулуктар орногон мамлекеттерде дин эркиндиги эң мыкты деңгээлде камсыз болот экендиги. Батышта демократиялуу баалуулуктар орногон мамлекеттерде дин эркиндиги эң мыкты деңгээлде камсыз болот экендиги, тескерисинче бизде дин эркиндиги чектелет экендиги. Бизде мисалы жогутчан мектепке киргизбей жаткан фактылар көп. Анан ушул жерде мисалы дагы бир мисал, баягы бизде негедир кээде активисттер дагы мисалы бирөөнү сеттик деген сөз менен мындай эме кылышат да, кандай десем, бирөөнүн эркиндигин чектеген аракет кылышат да. Мисалы биз сеттик өлкөдө жашайбыз, ошондуктан жолуңарды ишке кийбегиле, жогутчан мектепке келбегиле дейт. Мындай туура эмес талдоонун, туура эмес айтуунун натыйжасы башка тарапта демек сеттик деген сөз менин дин эркиндигимди чектейт экен. Тескерисинче, эгер биз ар бир адамга эмнеси менен айырмалансак дагы, мисалы кандай көз карашы, наамдары айырмасы жок, эмнеси менен айырмаланбаса дагы, биз демократия сеттик өлкө болгон үчүн сенин ошондой кийинүүгө, ошондой пикирде болууга, ошондой наамдарды карманууга мисалы укугуң бар десек, анда адамдарда позитивдүү көз караш пайда болот да. Мына менин укугумду демократия коргойт экен. Мисалы демократия жок малда Кыргызстан боюнча 70 мечит болгон болсо, ал демократияда 3000 мечиттин тегерегинде. Албетте. Жыйынтык жүрүштөр болсун. Бул мамлекеттин тагдыры, улуттун тагдыры да адамдын тагдырына окшош экен да. Ошо адамдын тагдырын алсак, мындай бир жакшы бир дейим бар. Адам өзү ката кетирип, андан сабак алса, аябай сонун нерсе, жакшы нерсе. Бирок биз адам катары, мамлекет катарында башка бирөөнүн катасын көрүп, андан сабак алсак, андан да мыкты нерсе. Биз эми тилекке каршы бүгүнкү күндө өзүбүздүн иденттигибизди тактоодо, мындан кийинки өнүгүүдө, бүгүнкү мындай ааламдашкан дүйнөдөгү мындай жакшы көрүнүштөрдү, жакшы өрнөктөрдү дагы жокко чыгарып аткандай бир кээде маанай кабылдабагандай болуп калат да. Бүгүнкү мындай ааламдашкан дүйнөдөгү мындай жакшы көрүнүштөрдү, жакшы өрнөктөрдү дагы жокко чыгарып аткандай бир кээде маанай кабылдабагандай болуп калат да. Кандай дейсиз, Кылычай? Ушул жөнүндө бир жыйынтыктап койсоңуздар, Ушул дайым ушул көз караштардын кагылышы болгон кезде мен ойлонуп атышам да, мисалы жалпы эми адамзат баалуулук деген түшүнүк бар. Муну эч ким жокко чыгара албайт. Дүйнө жүзүндө баары эле айтат, урдаба, энең менен тең кишини урушпа деп. Немис деле айтат, башкасы деле айтат, биз деле айтабыз, кыргыз деле айтат. Ошонун ичинде биздин өзүнүн улуттук баалуулук бар. Жанагындай өзүбүзгө ылайык улуттук баягы аң сезим, улуттук баягы жүрүлгө салттарыбыз, сиз айткан иденттүүлүк. Анан кийин такыр эле тырмышып ал деген эч ким жок. Кандай болгон күндө дагы ааламдашуу деп атабыз да, глобализация дегенди. Мана ушундай дүйнөлөшүү деген нерседе сенин өзүңдүн жүзүң калсын. Бир нерсени тактап коелу, дин, мен дайыма эле айтам, ушул нерсе бул сырткы фактор. Сырттан келген түшүнүк бизге сиңип кирген. Биздин улуттук деген нерсе бул энеңдин, атаңдын каны менен келген нерсе да, эми биз өлүп кетсек деле кыргыз болуп өлөбүз да. Мен эми башка улутту туура ошентип кийинип алсам, мисалы Корея болуп өлбөйм да. Ошол эле мезгилде Канышайым, ошо диндик баалуулуктар, улуттук баалуулуктар адамдык баалуулуктан жогору турбаш керек да, туурабы? Адамдык баалуулуктан жогору турбаш керек. Ар бир адамдын ирт башы баалуу. Бирок ошол адам дагы өзүнө сын көз караш менен карап, мен каалаган жерге барып, каалаган нерсемди кийем да, кааласам жалаңач чуркап кетем дебе.
карап кой жок дегенде ай бул мен ушундай чуркап кеткеним башкаларга кандай таасирин тийгизет? сол Эмре бүгүнкү күндө жер планетасындагы жашаган 7 миллиард адам 193 өлкөгө кошулуптур дагы ошол 193 өлкөнүн экинчи дүйнөлүк согуштан кийин келишими бар. Адамдын өмүрү адамзат үчүн эң ыйык нерсе деген. Ошентип ар бир адамды, ар бир жашоочуну коргоо аракетинде эң алдыңкы деңгээлге чыккандар демократиялык өлкөлөр болуп калды. Алар өздөрүнүн дагы адамдарын коргойт, келип калган ал жерге конокторду да коргойт. Биз ал жерге барсак, биз дагы өзүбүздү аябай корголгон, эркин сезебиз. Жаныбарларын да коргойт, керек болсо бактарын да коргойт. Жөргөмүштөрдү да коргоп калышты. Германияда жөргөмүш өлтүрүлсө, айып 300 евро. Ар бирөөнүн артынан чуркап жүрүшпөйт, жөргөмүш өлтүрүп атасыңбы деп. Бирок бул элге таратылган бир баалуулук да. Мына, биз болсо Сталин мезгилинен бери Сталин адамдарды өлтүргөнгө өзүнө уруксаат берген, желдеттерине уруксаат берген, сотсуз эле. Сталин мезгилинен бери Сталин адамдарды өлтүргөнгө өзүнө уруксаат берген, желдеттерине уруксаат берген, сотсуз эле аттырганга, өлтүргөнгө. Анан өзүнүн кызыкчылыгында элдин бири-бирине ошондой мамиле кылганга жол ачкан. Бүгүнкү күндө биз тилекке каршы бири-бирибиздин өмүрүбүздү баалабай, ачуубуз келсе эле өлтүрүш керек деген сөздөрдү өтө жеңил колдонобуз. Ошентип, дүйнө ар бир адамдын өмүрү эң бийик баалуулук десе, бизде деле болгон деп ишенем. Урматтуу коноктор, келип ачык оюңуздарды айтып, абдан бир терең мазмундуу маек куруп бериңиздер үчүн сиздерге чоң рахмат. Ийгилик болсун. Биздин маек башта берүүбүздүн алгачкы берүүсүн тарттык. Жакшы туруңуздар, аман болуңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр интернет заманы, телевизорду күтүп отурбастан YouTube биздин баштан башта каналыбызга жазылыңыздар. Дагы кызыктуу маектер алдыда.